Чулпаната шаарында жол кыймылынын жаш тескөөчүлөр арасында эл аралык сынак өттү. Иш-чара Кыргызстан менен КМШ өлкөлөрүнүн ортосундагы мамлекеттер аралык алаканы чиңдөө жана балдардын катышуусундагы жол кырсыктарын алдын алуу. Жалпы билим берүү мекемелериндеги жол кыймылынын жаш инспекторлорунун ишинин натыйжалуулугун жогорулатууну көздөйт. 75-жылы ошол биринчи Орленок деп СССР убагында өткөн, анан эң кызыктуусу 82-жылы бизде Фрунзе шаарында өткөндө экинчи слет болуп эсептелет. 42 жылдан кийин азыр тарых кайталанып отурат. Ушу 42 жылдан кийин биз Чолпон Ата Кыргызстан жергесине Чолпон Ата шаарына алып келип, ушул азыркы учурда ушул маракени өткөрүп жатабыз. Мындай иш-чара өлкө эгемен алгандан бери биринчи жолу өткөрүлүүдө. Өлкө боюнча каруу сынакка 7 облустан 150 жакын жаш инспекторлор келген. КМШ өлкөлөрүнөн Беларусь, Казакстан, Россия, Тажикстан, Өзбекстандын командалары катышты. Алар өз мамлекетинде биринчи жана экинчи орундарды ээлеп, жолдому алгандар. Соревнования в Кыргызстане проходят очень... Мелдеш сонун өтүп жатат. Буга биз узак убакыт даярдандык. Тайпа 5 окуучудан турат. Баарыбыз аракет көрдүк. Күчтүүлөр жеңет деп ойлойм. И выиграет, думаю, сильнейший. Нас встретили тут очень хорошо. Бизде абдан жакшы тосуп алышты. Кыргызстан магаябай жакты. Кооз экен. Шарттар мыкты, тамактар даамдуу келет. Азыр экскурсияга чыккан атабыз. Дагы шаар менен таанышканы турабыз. Сейчас поедем на экскурсию и больше узнаем об этом городе. Мамлекеттер аралык каруу сынак 4 номинация боюнча өттү. Сынак учурунда жаш тескөөчүлөр жигердүүлүгүн көрсөтүп, жол кыймылынын эрежелери боюнча мыкты билимдерин көрсөттү. Алтынай Рыспай кызы, Асылбек Касенов, Айбек Жумашев, Алатоо 24, Ысык Көл облусу.